Болду, жигиттер, мына капкара Нексияны көрүңүздөр. 2011 экен, чыгарылган жылы 2011, 1.5 простой мотордо экен. 200 миңге коюлуп атат. Бир аз түшүп берем дейт, 160ка берилбеди дейт, достор. Анан өзүңүздөр дагы соодалашасыздар. Документ жактары так экен, чирик жок дейт, баллондор зимнийде. Мына жарашкан титандарын караңыздар. Мотору да түтөбөйт экен. Кыскасы, машина мощный состоянияда дейт, только айдаш керек экен да. Бензин эле, обмен жок, только наличка дейт. Электрокөтөргүчтөр бар экен, гидравликалар бар, печкалар иштейт, лобойлору таза экен, достор. Чехолдору салып коюптур, дареги Баткенде болот. Мына, алмашуу жол барбы, жокпу? Бул жагын жаап коюпсуз да. Так, мына зимний. Ачың эми моторун. Бул акам чашкаларга чейин көрсөтөйүн дейт, көрөйлүчү. Мына бамперлери да бар экен, бирок бамперлерин жасап коюш керек экен, достор. Мынакей, чашкалар да таза, лонжерондор таза. Кыскасы, удар болбоптур, чирик жок экен. Болду, жаба бериңиз. Байланыш номерлери 0776 менен 76 68 74 номерине байланышыңыздар.